Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналыбыздын катталуучулары, урматтуу Москва жергесинен көрүп жаткан менин мекендештерим, саламатсыздарбы? Видеого лайк басып, группа контакттар менен бөлүшө кетиңиздер. Сапар агабызга поддержка кылалык. Мына бир жылдан бери ушул Авитодо ушул сапаттуу, таза ушундай кроссторду сатып келаткан эле. Мына ошол метро Рязанский проспектте жакын жерге, метродон чыккандан кийин бир 150-200 метр бериде эле ушундай чакан дүкөн ачып, бизди жарнамага чакырып калды. Бут кийимдердин баалары боюнча бул каяктан келет, баардыгы люкс качестводагы бут кийимдер экен. Эже карындаштарга дагы бар, эскертип коеюн башында, агаларыбыз, инилерибизге дагы бар. Азыр толук маалымат беребиз. Ассалому алейкум, кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Иштеп атасызбы? Жакшы, биякта болобу. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Баштаган ишиңиз байсалдуу болсун, майлуу сүттүү болсун. Кудай кааласа, клиентиңиз үзүлбөй, ар дайым жакшы, ушундай жакшы, таза кроссторду алып келе бериңиз. Рахмат. Эл менен амандашып, бир катар тааныштырабыз эми. Ассалому алейкум, Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары. Менин аты жөнүм Сапар. Ошо Рязанский проспект метрого бут кийим дүкөн ачып, бир 2 айдан бери иштеп атабыз. 2 ай болду ачып? Ооба, бул жер ачылганына 2 ай болду. Буга чейин башка точкада иштечүбүз, Авитодон сатчубуз. Анан бул жерге азыр өзүбүздүн мекендештерге дагы, эже карындаштарга, бир туугандарга, баардыгына ошо кроссовкаларды сатып, кызмат кылып келатабыз. Болгондо дагы тазасын сатат экенсиз, а? Ооба, ошо качествосуна карап, жакшыраак качество, люкс качестволорду алып келгенге аракет кылып атабыз азыр ошол. Сиз буга чейин Инстаграмда алып барат экен элеңиз. Биз Инстаграмды бул жака коюп койдук. Метродон бир 150-200 метрге жетпеген жерде экен. Жолду ошол жактан көрүп алсаңыздар болот. Иштөө убактыңыз кандай? Иштөө убакыт эртең мененки 10дон кечки 9га чейин ушул жерде болобуз, ачык болобуз. Баардыгыңыздарды күтөбүз, эшик ачык. Доставка барбы сиздерде? Доставка бар, метро боюнча, Москва боюнча метрого чейин бекер доставка. Весь Россия боюнчачы? Бар, почта менен жиберебиз, ооба, почталар менен жиберебиз. Доставка бар, самовывоз, бүт баары бар. Анда эмесе бир баштан көргөзүп башталганда, бул жерде носкилер бар экен. Булардын баалары канчадан? Негизи носкилер 100 рубльдан сатылат. Анан бизден кроссовка алгандарга биз кошуп берип коебуз бирден. Бекер? Ооба, бирден белекке кошуп беребиз. Көбүнчөсү бул жакта бир эле баа койдук, качестволору аябай жакшы. Анан 4990дон сатып атабыз көбүнчө. Анан арзаныраагы бар, 3000ден, 3500дүктөрү бар, бирок көбүнчөсү 5000ден баалары. Мурда кийин ушул Сапар агамдан бут кийим алып жүргөндөр болсо, качествосу боюнча, ыңгайлуулугу боюнча өз ойлоруңуздарды жаза кетесиздер. Мына кийип жүргөндөр болсо. Мына бул кандай кроссовка, бул каяктыкы, көбүнө эсе сиздер каяктан аласыздар? Негизи бул Асикс кроссовка. Мунун баардык размерлери бар, 36дан 45-размерге чейин. Бул көбүнчө спортко кызыккандар, жүгүргөнгө, эртең менен бул залга кийгенге ыңгайлуу, жеңил, жумшак. Бул бутту терлетпейт? Волейбол ойногондорго. Бул могу жери парда сыяктуу экен. Ооба. Аба кирип. Аба кирип, дышащий материал баардыгы. Дышащий. Ооба. Бул жакта ошол бүт баардык Адидас, Найктар бар, Асикстар бар, Нью Баланстар бар, баардыгы бар. Келип тандап, карап, кийип көрсө болот. Өзгөчө модный кросстор экен, а? Ооба. Мына буну караңыздар, олар деле хит, жаштар көбү кийет да мындан. Караңыздар, тапан бийик десе, тапан бийиктери бар экен, аябай жакшы. Эже карындаштарга размерлери бар экен мынакей. Ооба. Размерлери бар, 44, 45ке чейин барбы? Бар. Кийимдер кандай? Бар. Бул деле ошондой экен. Ооба. Кичине размерден. Көрүп турган могу модельдердин бүт баардыгынын размерлери бар, 36дан 45-размерге чейин. Бул сапожкабы, эмне бул? Жок, бул жайкы, бул Жордан. Бул жайкы эле, сезонго жай ушундай кийишет, жайкы сезон. Бул баасы канча? Булар атайын биз жаңы заказ берип атабыз. Булар премиум качество, ошол үч эле штук. Буларчы мындай проба калтырдык да. Булар 7500дөн азыр. Негизи муну 12-15 миңден сатып атышат башка жактарда, ооба. Интернет сайттарда. Ооба. Өзгөчө экен бирок, а жиптери дагы башкача, уйбайласаң болчудай го жиптерми. Мына ушундай жакшы. Бул жагын дагы көргөзө кетелик. Бул кросстордон, могу кросстон лично бирөө калыптыр, аябай ыңгайлуу экен. Жанагы шашлыкка барганда, саар кеч жүгүрөм деген бир туугандарга аябай ыңгайлуу экен. Бул бир үчтүк калыптыр да, ким жетишет болду экен ушуга. Могу жерлерде ошол пардалары бар экен да, мындай. Аба кирип турат могу жерден. Жакшы. Мына ушундай кроссторду сатып баштаптыр. Группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жазып, ушул Сапар агабызга поддержка кылып коелук. Атайын ушул өзүм ушул Кыргызбай YouTube каналынын катталуучуларына көргөзүп коелук деп атайын жардамга чакырыптыр. Биздин канал, билем, горячий келебиз, көп нерселерди ачылыштарын кылып жүрөбүз, жабылыштарын кылып жүрөбүз. Жакыныраактан көргөзүп койсоңуз, караңыздар, аябай ушундай сапаттуу кросстор менен сиздерге кызмат көргөзөт, кудай кааласа. Бул кросстор көп экен азыр могу жактарда, өзгөчө могу кросстор дагы бар экен. Мына караңыздарчы, бул эми женский болуп калды, а? Ооба, женский булар, женский. Бул женский экен. Бунун баасы канча болду? Баасы ошондой эле, булар деле 5000ден. Аябай жакшы, өзгөчө кросстор көп экен. А бунуңуз кандай, бул кандай кросс болуп калды? Булар жайкы, булар жайкыга. Муну деле кие берет. Ооба, муну да кийгендер бар. Өзгөчө экен, ооба. Жанагы эми көп башка улуттарды жанагысынан көрүп калат элек го. Ооба, биздикилер деле кийет эми. Биздикилер деле кийип калыптыр да. Бул канча мунун тыйыны? Булар 3000ден. 3000ден. Ооба. Бунун размерлери барбы сизде? Размерлери бар, жакында эмелери да келет, башка цветтери. Мына иштери дагы бар экен. Жанагы эмеде, кухняда иштегендер кийсе болот да, аябай ыңгайлуу кухняда жүрүп. Кухняга, ооба. Как кроссовка, анан шлепка сыяктуу дагы кете берет, бутка жумшак, оорутпайт, жеңил да. Доставка бар буларга дагы? Баардыгына бар доставка. Дагы? Доставка метрого чейин бекер болот Москва ичи. Бул дагы өзгөчө экен. Эми мындай кармаганда негизи билинет да, карасаңыздар, кроссовканын аталары ушул жерде экен, аталары, апалары дегендей. Мына ушундай анда колдон келишинче тартып көргөзүүгө аракет кылдык. Дагы эмнелер калды? Негизи биздин Инстаграм баракчабыз бар, «Магазин Шнурок» деп жазса чыгат. Ошол жака кирип, кандай модельдер бар, жаңы келип аткан модельдердин баарын карап турса болот. Ошол жактан жазгандарга жооп берип турабыз, карап турабыз, сүйлөшүп турабыз. Ишиңизге ийгилик анда, тынч болуңуз, баштаган ишиңиз ушул байсалдуу болсун, кудай кааласа. Келип мына эл жагынан жактырылып, поддержка болсо, сапаттуу нерселер сатсаңыз эле, ушул эл келе берет. Азыр биздикилер ошол тазасына кымбат болсо да, ошондой алып кийип калдык да. Мурда эми көп жерден алып, 1500 сомдук деле алып кийип кете берет элек илгери. Азыр эми башкача болду, заман башкача өнүккөн сайын, мисалы карасаңыз, зарплата көтөрүлгөн сайын кийимдерибиз дагы сандан кымбат, сапатка, сапат өтүп калдык да биз. Ишиңиздерге ийгилик анда, мекендештерим, группалар менен бөлүшүп, жакшы каалоо тилек жаза кетиңиздер. Мына ушундай дүкөн ачсаңыздар, кудай кааласа, барып тартып берип туралык биз дагы элге жеткирип, сиздер поддержка кылып, группалар менен бөлүшүп туруңуздар. Кимдерге жакса, келип алып туруңуздар. Кыргызбай YouTube каналы ушул жаш ишкерлерди чыгарып, ушу колдон келишинче жакшы роликтер тартып берүүгө аракет кылабыз. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.